Талисман плюс: доллар 83,50, евро 86, рубль 1 сом 30 тыйын. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? 1 август 2022-жыл, күнгө дүйшөмбү, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды билип беребиз. Биз менен болуп туруңуздар. Анда эмесе кеттик. Престиж: доллар 83,50, евро 86, рубль 1 сом 29 тыйын. Эко Исламик банк: доллар 82 сом 50 тыйын, евро 83 сом, рубль 1 сом 30 тыйын. Ушунун жанына 40 азык акча алмаштыруу жайын көрөбүз. Доллар 83,50, евро 86, рубль 1 сом 29 тыйын. Бул обменканы көрүп алыңыздар: доллар 83,50, евро 86 сом 20 тыйын, рубль 1 сом 30 тыйын. Евро ЛТД: доллар 83,50, евро 86 сом 20 тыйын, рубль 1 сом 30 тыйын. Экспо Мани: доллар 83,50, евро 86 сом 70 тыйын, рубль 1 сом 31 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Каналда жаңы болуп жатсаңыз, лайкты басып, кызыл подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып коюңуз. Ой пикирлериңиздерди комментарийге калтырыңыздар.